Асхастаага 18 профессиональный училищеде бүгүнкү күндө 212 студент 6 аймак специальностьча билим алышы. Бүтүргүчүлөр группасындагы 11 класс тоскан Шитер. Анын баскысы Прай 9 класс онун алганар. Бир акбан билдери би баса таштып аймактарындагы олкыстар угренерге келишелер. 107 кызы общежитиеде жүрүшүпчү. Өнү күрөдөк сонда келген Шитер бастап 10-11 класстарынын программасын ишчелер. Улук түстө на специальностьче практика апарылчы. Студенттерге үгрөдөгүнүн басха дөк посттун шаяшын көз берер, база аны теледер мындай берилчи. Мероприятилер үлкөнөргө болчу, немелер системинчис конкурстар. Амгы эмне Татьянин день болчу, андары теминчилер. Студенттердин кининде бизде алгыстапчылар и бизден болар мындай мероприятие. Декада Татьянин день. Калган 4 жыл арасына Асхастагы студенттер январь айда Чексе Россиядагы чит профессионалдар чемпионатынын региондагы шардыгына кимнен чыкшалар. Олар анда аймак көрүмдөрдө пустарын сыныпшалар. Де 3 жыл издер айышткан маркда мындагы олкыздар сыйыктык орунар кулга кирганар. Шитер пүдүрү керенде астамак жемнеринде прай 4 аймак специальностьче устарын бөзексинде көз берганар. Олардын арасында болгон Закир Кичеев. Ол пүл базоклы марага жемненчи. Мен тыгыш жылда Аралыскан Мороскиев сты Абаканова 2-нче орун алгам. Каркас 300 и обшачу саны. Анын мотивтордон заняться кылс и ну, ещё немного. Шпаклевать угас. Электромонтажниктарын кемнеп жаткан үгрөтчү Игорь Чабадаев региондагы чит профессионалдар марга шылса шаксып билистик студенттерин ысча. Бүл анды бул училищенин адын арашелер үзүнчү курстагы ол Виталий Идемежев. Ага шаарткынын палгылыстык ой неме сынактагыларын эрттерге келизер. Ситик бул фэш анда эми күп биле керек программирование блоги анда эмде программировать блога. Тоже надо в основу задания региональный чемпионат там задание не именно алвачилер национальный чемпионат там задание или пильче чемпионат в основу регионального чемпионата задание переса России на алвачилер. Асхастагы 18 профессиональный училищедеги студенттер сагым катышууга келиштер специальностьтер алып, республикадагы аймак бирөгүстөрдөр 9га кирип алышалар. Дипюнгө чит профессионалдар мындай өзүп, таңды Чексе Хакасиянын экономика жөнүндөгү специалисттер буларлар.